Салам, достор, кандайсыңар? Жаңы платформага кирип жатам. Бул жерде кыргыз сом менен төлөйт экен, ичи дагы баардыгы кыргызча. Азыр башкы бетке өтүп, бул сайт жөнүндө сиздерге түшүндүрүп берейин. Мынакей, VIP 1 тарифинде баасы 500 сом экен, күндүк киреше 125 сомдон түшөт экен, 60 күн иштеп берет экен, жалпы 7500 түшөт экен. 500 сомго ошону сатып алсаңыздар болот. Андан кийинки 1200 сом турат экен, бул дагы 60 күн иштейт, күнүнө 345тен түшөт экен. Андан кийинки 240 сомдон, күнүнө 750 түшөт, 60 күн иштейт, 45 000 түшөт экен. Андан кийинки 44 800 экен, күнүнө 1600дөн түшөт, 60 күн иштейт, 96 000 табат экенсиздер. Баардыгын карап чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен, VIP 9га чейин бар. Өзүңүздөр көрүп тургандай, аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Этият болуп акча салыңыздар. Анан акчаны кантип салам дегендер үчүн толуктоо деген жерди басып, мисалы үчүн, бул жерден 500 сала турган болсоңуздар, 500дү тандайсыздар. Азыр толуктоо деген жерди басасыздар. Басып туруп, мынакей, бул QR код аркылуу же болбосо бул жерден картанын номерин копировать этип, ушул картага салып, анан комментарий деген жерге, мынакей, бул кодду жазып койсоңуздар болот же код перевода деген жерге жазасыздар. Анан кийин акча салган чегиңиздерди бул жерде басып туруп жөнөтүп, завершил оплату деген жерди басып коесуздар. Ушундай, достор. Анан акча чыгаруу деген жерде акча чыгарып алсаңыздар болот, азыр аны толук көрсөтүп берем. Анан кийин менин өнүмдөрүм деген жерге кирсек, мисалы үчүн, менин өнүмдөрүм, мен 500 сомдукту алгам, бир күндө мага 125 сом түшүп турат, 24 саатта бир түшөт. Азыр мага 10 сом түшүптүр. Анан мына бөлүшүү деген жерди бассак, мисалы үчүн, өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсак, биринчи линиядан 30, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондой. Анан эми акча чыгаруу деген жерди басып, биринчи жана кылып алышыбыз керек. Атыбызды жазабыз, картага жазылган бул жерде банк эсебибизди жазабыз. Бул жерде кайсы банк, мисалы үчүн, карасак болот: мына, Оптима банк, Н банк, Бакай банк, О банк, Компаньон банк, Доскредо банк, Керемет банк, ушулар бар экен. Мисалы үчүн, көбүбүз М банкты колдонобуз. М банкты тандап, бул жерге атыңыздар, фамилияңыздарды жазасыздар. Бул жерге эсебиңиздерди жазып, расто деген жерди басып, банк картаңыздарды киргизип аласыздар. Мынакей, бизде азыр 2110 сом бар. Акча чыгаруу деген жерди басып, бул жерге 2110 сом деп жазып алабыз. Анан акча чыгаруу дегенди басабыз. Бул жерге уже биз карталарыбызды киргизгенбиз. Акча чыгарууну басып, Это папа Шака. мисалы үчүн, 2000 деп жазышыбыз керек экен, ошондо гана чыгат экен толук сумманы. Анан акча чыгаруу деген жерди басабыз. 20% алат экен. Азыр көрөбүз. 9дан 17:00гө чейин Кыргызстан сааты боюнча акча чыгарууга алууга болот экен. 20 сааттан 72 саатка чейин түшөт экен. 20% комиссия алат экен. Минимальный акча чыгаруу 300 сом экен. Акча чыгарууну басабыз. 1600 сом түшөт экен. УЕСти басабыз. Арыз тапшырылды дейт. Мынакей, акчаны чыгарып алдык. Бул жерден көрсөк болот, мисалы үчүн, банк баланс деталдары дегенде, мисалы, акча чыгаруу 2000 сом, 5 сом түшкөнү, 2000 сом, 100 сом катталуу, катталганыңыздарда 100 сом бонус берет экен. Анан 2000 сом салып алдык толуктоо. Анан азыр акчаны чыгарууга койдук. Ошол, достор. Бул сайт кызык болсо, комментарийде болот ссылкасы. Албетте, өзүңүздөргө VIP тарифтерин көрсөтүп чыктым. Аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даяр болсоңуздар, кирип иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.